Азыр Кыргызстанда 1100'ден ашык бала тоолук жетим бала катталган. Биздин максат алардын тизмесин тактап, үй бүлөдө чоңоюшуна шарт түзүү. 18 жаштан кийин интернаттан кетип, ал балдарыбыз кароосуз калып жатат. Тарыхта биздин коом өзүнүн социалдык ынтымагы, социалдык жоопкерчилиги менен күчтүү болуп келген. Ата-бабаларыбыз жетим жесирди, кары картаңдарды кароосуз калтырган эмес. Балдар интернатта эмес, үй бүлөнүн мээримин көрүп чоңоюшу керек. Интернатта ар балага айына 14 000 сом каражат каралат. Жылына 1,5 миллиард сом сарпталат. Ушул каражатты бала асырап алган адамдарга жумшасак, балдарыбыз үй бүлөдө ата-эненин камкордугунда өсөт. Ушул бала асырап алууда дагы мына коррупция жок эмес. Ашкере бюрократиясы бар. Ушуга мыйзамды өзгөртүп, бала асырап алууну биздин ички жарандарыбызга жеңилдетип беришибиз керек. Ошондо бизде жетим балдардын баардыгы тең үй бүлөдө ата-энеси болуп жакшы тарбия ала баштайт. Келечеги дагы аныкы белгилүү болот. Ден соолукка байланыштуу мамлекет тарабынан кепилдеген милдеттерди кылда тактап чыгуу керек. Анткени 6 жашка чейинки балдарды жана 70'ден жогорку жаштагы улгайгандардын баарын бекер дала толук өлчөмдө каржыланбай келет. Балдарга жөнөкүл берүү системасын дагы кайра карап чыгып, анын даректүүлүгүн күчөтүп, бул чөйрөдөн бардан жашаган үй бүлөлөрдү чыгаруу мезгили жетти.